Енді шо кенжек сатым қолчысқа да қошылып кетем, себеп мына справка басынаваме заключения да жазылып атат, что что выходит за рамки структуры проекта конституционного закона. Ошондуктан бул балким башкача киргизиш керек пе, өзүнчө мыйзам менен. Анан коррупция дейбиз, бирок коррупцияны далилдөө өтө оор болуп атат. Себеби эртең хорошо баягы саясий эмеде ар кандай азыр өзүбүз деле көрүп атабыз болуп аткан процесстерди. Коррупцияны далилдөө үчүн сотторубуз көз карандысыз болуш керек. Эртең ал ошо чечим жок, туура эмес соттолду деп чыкса, ал кишиге биз мүмкүнчүлүк бере албай атабыз да катышканга. Мейли соттолду, азыр БШКнын төрайымы да айтып атат, ушундай норма бар, соттолгон кишилер катыша албайт депчи. Бирок туугандары жооп бере албайт да, балдары же бир туугандары. Ошондуктан мен ойлойм, бул туура эмес норма болуп атат. Тазабек Экранович. Асил Союзбекова, мен дагы бир кошумча айта кетсем бул жердечи. Мына Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 20-беренесинин 2-бөлүгүндө жазылып турат да, адамдын жарандын укуктары менен эркиндиктерин улуттук коопсуздуктук, коомдук тартипти, калктын саламаттыгын, адеп акларын сактоо, башка адамдардын укуктары менен эркиндиктерин коргоо максатында Конституциянын жана мыйзамдар менен чектелиши мүмкүн. Ушундай чектөөлөр аскердик же башка мамлекеттик кызматтын өзгөчөлүктөрүн эске алуу менен да киргизилиши мүмкүн депчи. Киргизилип жаткан чектөөлөр көрсөтүлгөн максаттарга өлчөмдөшү болушу керек деп турат да. Ошол себептен мен айтат элем, мен айтып аткан бул айтып атканым бизде ошол эле СНБга же болсо ички иштер министрлигине кирип аткан болсо, ошол жерде эгер чоң атасы же болсо атасы соттолгон болсо, ушул жумуштарга кабыл алынбайт. Жогорку кеңеш президенттик шайлоо, андан сырткары жогорку кеңеш бул эң бир мындай өкмөттү көзөмөлгө алуучу эң бир чоң кызматта. Ошондуктан бул конституцияга эч кандай каршы келбейт эле, эгерде биз ушул бүгүнкү күнү бул элдин талабы, бул элдин көйгөйү. Бүгүнкү күнү биз бул мыйзамды биз Центр избиркомго ошол жака алып берсек, негиз кылып негизги милдетти борбордук шайлоо комиссиясына жүктөп, мына ошол жерде кандидаттарды эртеңки ошолордун соттолгон боюнча, соттолгон эмес боюнча туугандары жөнүндө мына центр шайлоо комиссиясы ошол жерден чечет эле да. Себеби бул эң бир мыйзам чыгаруучу болуп атпайбы? Андан эртең азыр коррупция менен соттолгон миллион эмес миллиард деген акчаларды бүгүнкү күнү уурдалды да. Эртең ушунун жакындары келип элдерди акча менен шайлоодо сатып алып кайра эле келип кандай булардан жакшылыктарды күтсө болот? Кайра эле ошо өзүнүн адамдарын коет, коррупциялык системаларды кайра эле жүргүзүшөт. Мамлекетибизде мындан ары бир өнүгүү жолуна өтүшүбүз керек да. Качанкыга чейин биз мамлекеттин кызыкчылыгын ойлобой, ар дайым жеке коррупционердин кызыкчылыгын бүгүнкү күнгө чейин ал болбойт же бул болбойт деп отуруп коррупцияга жол жасаганга өзүнө ыңгайлаштырып алган конституцияны бүгүнкү күнгө чейин толуктоо киргизгенге бир каршылык кылабыз. Эми Тазабек Экранович, эми ал түшүнүктүү биз, бирок сиз жана окуп келген мыйзамды окуп бербедиңиз беле? Аякта укук коргоо органдары боюнча айтылып атат, бирок бүгүнкү учурда жогорку кеңеш укук коргоо органы эмес да. Жогорку кеңеш эң бир укук коргоо органдарын да көзөмөлдөөчү, өкмөттү көзөмөлдөөчү болуп атпайбы? Эмне үчүн бул жерге коррупционерлер же коррупционерлердин жакындары келсе болот? Тазабек Экранович, азыр силер ушинтип атасыңар, эки жыл өтөт, 10 жыл өтөт, саясий абал башкача болот, анда кандай болот? Кандай болот? Силер ошону да карагыла да. Кандай болот? Мен ошон үчүн айтып атам, коррупцияны далилдөө өтө оор, өтө кыйын. Анан башкача болуп калбасын, ар бирибиздин башыбызга ал деле балким кудай сактасын дечи. Эртең түшсө эмне болот? Коррупция менен андай болбойт. Мына азыр мыйзамда бар, соттолду, бүттү, катыша албайт деп.
Асерим нечун тугандарына, бир тугандарына, өзүн балдарына ошо чек коюп атасыңар. Толуктоо киргизип атабыз да, себеби бул эч кандай туура эмес. Мыйзамга, конституцияга карама каршы. Бул туура эмес, Тазабек Экрамович. Сиз дагы ойлонуп көрүңүз. Мындай болбойт. Мен жана айтып кеттим. Ооба, мен ишенем. Сотторубузга көз карандыз. Болсо анда балким ошо статья менен соттолгондор туура соттолот. Бирок эртең кандай болот? Биз азыр билип атабыз да. Мына Асир Союзбек жеке өзүнүн темесин алыш үчүн да ошондой азыр сот процесстер болуп атат. Ошондуктан ошону абайлап киргизиш керек. Анан могу туугандарына туура эмес. Мейли өзү жазасын алсын. Камайбы, штраф төлөп береби өзү эметсин. Бирок туугандарына, бир туугандарына мындай чек койгон бул болбойт. Рахмат, мага жооп бербей эле коюңуз. Жок, мен айтып кетейин, сиз мен айттыңыз. Мен бүгүнкү күнү мына бүгүнкү күнү ушудан биз мына бүгүнкү күнү мамлекетибиз артка тартылып атат да. Миллиард деген акчаны урдап 2 жыл же 3 жыл, мына кече жакында багы 100 000 пара менен кармалган да бир 2 жылдан кийин кайра чыгып кетти. Ким гарантия берет? Ушу эртең шайлоого келет же келбейт деп. Буга чейин пара алгандар мамлекет эгерде биз буларга ошо коррупция менен кыла турган адам жок дегенде коррупция кылып атканда келечекте балдарына, жакындарына балта чаап койбош үчүн ушу жолдон ушу жолго барбайт деген чоң үмүттөмүн да. Рахмат. Рахмат.